Урматтуу Алмаз Акунжанович, менин дарегиме бир топ каттар келди эле. Анын арасында Кара Суу районунун мурдагы Нариман, азыркы Манас айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңештин депутаттарынан жана төрайымынан, ошондой эле айыл өкмөт башчысынын атынан бир топ каттар келди эле. Ошол боюнча сизге маалымат берсем. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, Манас айыл өкмөтү Кара Суу районундагу эң жыш жайланышкан, калкынын саны боюнча дагы эң чоң айыл өкмөттөрдүн бири. Бүгүнкү күндө 43 миңден ашык калктын саны бар, 9 миңге жакын кожолук жашайт жалпылап айтканда. Ошондой эле Манас айыл аймагында Тажик Абад, Вылкысым, Алим Төбө, Нариман, Зарыбдар, Кызыл Мээнет айылдарында бир топ көйгөйлөр бар. Ошол көйгөйлөрдү тактап айтканда, ошол эле Тажик Абад айылында номер 18 Халбаев орто мектеби бар. Ал 2001 жылы 550 орундуу болуп салынган, бирок бүгүнкү күндө баланын саны кескин көбөйгөндүктөн, кошумча корпус салганга муктаж болуп турат да, Алмаз Акунжанович. Ошондой эле Вылкысым айылында бала бакча көйгөйү бир топ көйгөйлүү маселе болуп турат. Ал жерге дагы 120 орундуу бала бакча курганга жардам берсек, жакшы болот. Алим Төбө айылында мектеп көйгөйү. Ал жерде дагы мектептин имараты эскерип, ал 94-жылы ал жерде дыйкандар үчүн курулган шыйпаңдын имаратын ашар жолу менен салынып, бүгүнкү күндө авариялык абалда. Ошондуктан көптөн берки ал жердеги жашоочулардын көйгөйү ошол мектеп маселеси. Нариман айылында Сулайманов мектеби дагы көбөйгөндүктөн, кошумча корпус курганга кийинки жылкы титулга киргизсек. Жым айылында да балдардын саны өскөндүктөн, бала бакча көйгөйү бүгүнкү күндө актуалдуу болуп турат. Жана ошондой эле Зарыптар айылында бул спорт комплекс, эми ал жерде дагы балдар, азыркы жаштарды спортко шыктандыруу максатында бир спорт комплекс салууга аракет кылсак. Жана ошондой эле Кызыл Мээнет айылында дагы бүгүнкү күндө мектептин балдардын саны көбөйгөндүктөн, кошумча корпус, бүгүнкү күндө мектеби бар, бирок кошумча корпус киргизсек, жакшы болот эле. Ошондуктан, урматтуу Нурбек Өмүрбекович, протоколдук тапшырма берип, Алмаз Акунжанович, биргеликте аракет кылсак, жакшы болот эле. Аппарат, эске алыңыздар, протоколдук поручение берилсин.